Bugün 26 iyulden tarta Bişkek Oş yolundagı Töö aşuudagı tunelde оңдоо иштерине байланыштуу күнүнө 10 саатка жабуу башталды. Транспорт-коммуникациялар министрлигинин маалыматына ылайык, Сосновка өткөрмө бекетинен жүк ташуучу машиналар түнкү саат 3'ten тартып, күндүзгү саат 4'ке чейин өткөрүлбөйт. Жеңил машиналар үчүн жол эртең мененки саат 6'dan күндүзгү саат 4'ке чейин жабык болот. Ал эми Бишкекти көздөй келе жаткан машиналар болсо, ушул эле убакыттарда жолдун 144-чү чакырымында токтотулат. Бишкекте унаа уурдаган балдардын тобу кеминде кармалды. Маалыматка ылайык, 24 июлдан 25 июлга караган түнү Ал Амидүн бир кичи районунан белгисиз адамдар Mercedes-Benz үлгүсүндөгү унааны айдап из жашырып кетишкен. 25-26 июль күндөрү Ош облусунун аймагында өткөрүлүп жаткан рейдтик иш-чаранын алкагында 25 июль күнү саат 12:30'da Кемин райондук милициясы боюнча жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо кызматкерлери тарабынан бул кылмышка шектүүлөр кармалды. Алар 2005, 2004 жана 2006 жылы туулган жарандар болушкан. Кармалган жарандар Кемин РИИБ'тин тергөө кызматына өткөрүлүп берилген, ал эми унаа Кемин районунун атайын унаа токтотуучу жайына токтотулган. Кечээ 25 июлда саат 13:30'dar чамасында Ташкөмүр шаарында унаа жардан кулап кеткен. Бул тууралуу ИИМдин жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынан билдиришти. Кырсыктаган унаанын 1966 жылы туулган айдоочусу рульду башкара албай жолдон чыгып, жардан кулап кеткен. Кырсыктын кесепетинен айдоочу жаракат алып, ооруканага жеткирилген.